Но достар, бұл жерде елдің бары чоғылып, ошол Дево Матизунасы бағылып жатады. 108 мінге бербей жатады шыны. Қазір біраз бақап көрелі бұл жерде. Корейский дейді. Номер телефондар жазып тұр, жылын жазып тұр. 2002 жылыккен 108 мінге бербей жатады шыны. Матис, 2002 жылғы серый түстегі унаны бағылып жатады. Қазір сіздерге көрсетейін. Ұшыл унаны 110 мінге қылады бербейді. Номер телефондар 755 30 37 номер екен. Корейский уна. Баткендегі номер екен. Баткенский номерде. Коробка механик. 244 мин жүрген екен. Ішкі алалары. Шол Дево Матиз унасы 110 мин берілмей жатады. Мошын деп елдің барын толған Дево Матиз унасы. Баулда. Ассаламу алейкум, қадырман көрушілер. Хабаршы 24 каналын қатталушылары. Бүгін Жалабат Келечек уна базарындағыз. Бізден сұраған көрушілер өзге степ унасын жана жети орынды башка уналардан да сұраған көрсөтөлү. Бирок ушул унаны көрсөтөйүн десем 6200 деп турат. RF3 степ. Бирок бул унаны тапканга каршы болду. Басын 6200 деп турат. Honda Stream унасы басын 300 000 кеми бар деп турат. 2001 жылкы эки объем. Номер телефондар. Унанын сырткы жана арткы абалдарынан көрсөтө турган болсок, пробегин дагы сурап коелу. 278 миң. Салон пилор экен. Honda Step унасы 2003 жылкы объем 2 номер телефондор. Газ, бензин. Сатуучусу жанында жок экен. Ошондой болсо да мен силерге көрсөтө кетейин. Номер телефондорунан байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Honda Odyssey унасы биринчи кузов экен. 96 жылкы баасы 160 миң. Номер телефондор 771 39 38 81 545 99 91. Ушул номерлерге карасаңыздар болот экен. Унанын сырткы абалдары баасы 160 миң кеми бар деп турат. Honda Stream унасы 2001 жылкы басы 280 миң кеми бар.
400 000 километр. Номер телефондарын айтып койсун. 0774 01 26 66. Toyota Previa унасын көрсөтөт кетсек. Азыр экен номерин эчтиде. Сол рулду автомат коробка 2.4 объём. Жылы 2002 жылкы. Басын 450 000 деп турат. Номер телефондор. Унанын сырт кабалдары жакшы. Ички абалдарынан көрсөтө турган болсок. Уна. Абалы жакшы экен. Toyota Previa унасы 450 000 деп турат. Көпчүлүктүн суроосу боюнча Honda Odyssey унасын көрсөтөбүз. Басын 340 000 деп турат. 300 000ге бербептир унаны. Жылы 2000-чи жыл экен. 3 объём, 10-12 расход. Номер телефондор 776-77-80-80. Ушул номерлерге кайрылсаңыздар болот. Унанын абалы өзүңүздөр көрүп байкаңыздар жакшы эле экен. Пробег канча жүргөн экен? Пробег 400 000 километр. Кичке салондордон көрө турган болсок, салон жакшы. Honda Odyssey Absolute кузов 2001 жылкы экен. Басын 270 000 деп атат. Пробег 300 000 жүргөн экен. Сырткы абалдарынан, бирок унаны азыр басын айтты. Көрүүчүлөр азыр багылып атышат экен. Эгер албай турган болсо, мен силерге номерлерин таштап кетем. Но, достор, сиздерге 7 орунду уналардан көрсөтөйүн дедик. Бирок 7 орунду уналар аз. Аябагандай эле сиздерге болгон уналарды көрсөттүм. Азыр эми башка Matiz жана Tico уналарын да көрсөтө кетейин. Анткени аябай жакшы уна. Базарда дагы өтүмдүү уна десек дагы болот. Deo Matiz унасы сатылыптыр. 117 000ге сатылып тур ушул. 2009 жылкы Россиядан келген. Deo Matiz 2-чи кузов. 117 000. Deo Matiz унасын көрсөтө турган болсок, 2-чи кузов. Корея. 2004 жылкы 08 объём. Номер телефондор 553-99-03-33. Бишкекский номер экен. Коробка автомат. Абалы жакшы. Ички салондорду да көрө турган болсок. Кожа салон экен. Пробег 175 000 жүргөн экен. Басын 175 000 кеми бар деп турат. Сырткы абалдары жакшы, таза экен. Эч кандай урулган жерлери жок. Deo Tico унасы, коробка автомат. Басын 120 000 кеми бар деп турат. Чыгарылган жылы 98 жылкы экен. Номер телефондор. Сатуучу айтып жатат, краска родной. 90 000ге берген эмес экен. Ички абалдары жакшы, таза, айдаган десек да жарашат. Жакшы дискалары да коюлган экен. Ой.
Дэвид Тико у нас 98 жылы чыгарылган коробка механик. Басын 140 000 кем бар деп турат. Номер телефондор. Унанын сырткы көрүнүштөрү жакшы. Жакшы дискалар да коюлуп тур. Андыктан кадырман көрүүчүлөр, эгер силерге жаккан болсо, чалып айланышып сүйлөшсөңөр болот. Дэу Матис Кореядан келген уналар. Коробка автомат 2004 жылкы. Номер телефондор. Басын. Без комплектация деп айтылып жатат. Басын 165 000 кем бар. Кожа салон, электропакет, пробеги 184 000 жүргөн экен. Ошол эле Дэу Матис унасы кызыл түстө экен. Бул да Корея 2004, баасы 160 000 кем бар. Коробка автомат. Бул да аял киши айдап жүргөн экен. Ички салондор, кожа салон. Пробег 207 000 жүргөн экен. Дэу Матис унаасын көрсөтө турган болсок, баасы 130 000 деп турат. Жылы 2006 жылкы экен. Ходовой кылынган экен. 112 000 километр пробег менен ушул Дэу Матис унаасы. Номерин сурайлы десек, азыр багылып көрүп атышат. Субтитры сделал DimaTorzok.